Күндүн талкуусунда жаңы дайындалган министр Улукбек Кочкоров болду. Аны жаңы конуштарды аралап, жердин баткагын, элдин көйгөйүн өз көзү менен көрүп, эл менен чогуу иш баштаганы коомчулукка майдай жакты. Активист Акбалык Жумалиева министр сайрандап, чет өлкөдө эмес, каяка барыш керек экенин көрсөтүптүр. Жанагы жумуштан кеткен үч периште бир жолу бут басып барышты бекен ушул тараптарга десе, журналист Баян Акулова: «Кайсы министрди көрдүңөр эле ылай кечип, социалдык маселелерди өзү барып көргөн? Башкасын мындай коелу, мен коррупция менен күрөшүп», — деп өзүн апапакай сезген Лунара айым менен министр Таалайкүл айымдын ушундай сүрөтүн көргөн эмесмин. Качан депутаттар ызы чуу түшүп, чакырып, сурак ала баштаганда гана апапакай костюмдарын кийип, өкүртө боёнуп, ээрчишип барып калышчу десем, ашыкча кетпейм. Мына муну чыныгы министр дейт. Ылайым ылай кечип, ушинтип маселени жеринен барып көргөн министрлер көбөйсүн деген пикирлерин калтырган. Булак, Назар Ньюс.